Калима тайиба 53. Рифаа Жухани радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким сыйынууга Алладан башка татыктуу зат жок жана менин Алланын элчиси экениме чын ыкластан күбөлүк берип, амалдарын так, туура кылган болсо, ал бейишке сөзсүз кирет деп Алланын алдында мен күбөлүк берем», — деди. Рифаа Жухани радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким сыйынууга Алладан башка татыктуу зат жок жана менин Алланын элчиси экениме чын ыкластан күбөлүк берип, амалдарын так, туура кылган болсо, ал бейишке сөзсүз кирет деп Алланын алдында мен күбөлүк берем», — деди. Рифаа Жухани радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким сыйынууга Алладан башка татыктуу зат жок жана менин Алланын элчиси экениме чын ыкластан күбөлүк берип, амалдарын так, туура кылган болсо, ал бейишке сөзсүз кирет деп Алланын алдында мен күбөлүк берем», — деди. Ахмаддын муснады.